Куткаруучулардын күнү менен куттуктайм. Куткаруучу бул ажалга арача болгон, өчүп бара жаткан өмүргө үмүт шамын тартуулаган баркы бийик, коркунучтуу жолдо артка чегинбеген тайманбас эр азаматтардын кесиби. Алар жашоосунда күн түнгө карабастан түрдүү кырсыктын чок ортосунда өз жандарын аябастан күрөшүп келет. Дал ушул эл үчүн кызмат өтөгөн куткаруучулардын кесиптик майрамына карата салтка айланган салтанаттуу азем Бишкектеги куткаруучунун монументи жайгашкан Сейил багында өттү. Kırgız Respublikası Türk eline çoğun yardım verdi, koldoğusunu körsettü. Oşol için Türkiye Respublikası adından çoğun razılık bildirim. 1 iyul ошо куткаруу кызматынын кызматкерлеринин күнүн бүгүнкү күндө белгиленет. 38 жыл мурун мында ушундай болгон ошо өзгөчө колдоолор министрлигинин түзүү боюнча чечим кабыл алынган. Ошондон бери мына өзгөчө колдоолор министрлигинин жалпы жааматы ошо жалпы куткаруучулар ушу элдин коопсуздугу деп ошо кызмат өтөп келет. Түрдүү катал табигый шартта өмүр сактаган кыргыз куткаруучуларынын орду жана кадыры бүгүнкү күндө өтө бийик десек жаңылышпайбыз. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары өзүнүн тажрыйбалык дараметин жогору экендигин Турцияда болгон жер титирөөдө көрсөтө алышты. Аземде күн сайын катталган кырсыктарда жарандарыбызга биринчилерден болуп жардамга кол сунган, ажал чеңгелден сууруп чыгып өз кызматын милдетин так аткарган куткаруучуларга сыйлыктар тапшырылды. Алар Түркия мамлекетиндеги жер титирөөдөн кийинки издеп куткаруу иштеринде жогорку кесипкейлигин көрсөткөндүгү үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин жана министрлер кабинетинин атынан алкыш жарыяланса, аны менен катар көп жылдык үзүрлүү жана үлгүлүү кызматтагы артыкчылыктар үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин төш белгилери, ардак грамоталары тапшырылды. Капитан Набибулаев Руфат Маматханович. Коопсуздукту сакташ керек. Биринчи очередь адам өмүрүбүзгө, адамдарды куткарыш керек. Бул жылы февраль айында түпкө табыз тамырлаш түрк бордошторубузга кол сунуп, зилзаланын кооптуу очогунда издеп куткаруу иштерин каармандык менен аткарган куткаруучуларыбыздын тайманбас эрдигин ат көтөргүс эмгегин баса белгилеп айтууга болот. Биздин куткаруучулар рекорддук 13 күндөн кийин, тактап айтканда 296 сааттан кийин дээрлик тирүү адам жок деп изделбей турган урандылардын астынан толугу менен бир үй-бүлөнү таап, 3 адамдын өмүрүн сактап калганы дүйнө элин таң калтырды. Жалпы 15 күндө куткаруучуларыбыз урандылардын алдынан 8 адамдын өмүрүн куткарып, 198 адамдын сөөгүн чыгарып туугандарына беришти. Кыргыз куткаруучулардын дал ушундай эмгеги бүтүндөй дүйнө элине жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу тарап, Кыргызстан мамлекети бүткүл дүйнө жүзүнө эрктүүлүгү, өжөрдүгү, жөндөмдүүлүгү менен таанылды. Куткаруучулардын ар бирөөнүн дагы чекте калтырбай, баарына сыймык наамдарды тапшырып берди. Бул биздин куткаруучуларга абдан чоң даражадагы сыймыкта. Ошо мындай боло элек. Президент мындай чоң деңгээлде ушундай кылган биринчи жолу да ошо. Мына өрт өчүрүүдө болобу, жер титирөөдө болобу, сел алып сууга каптаганда болобу, бардык жерде биздин спасательдер куткарып өз милдеттерин аткарып атат. Буга кыргыз эли мен өзүм дагы өтө кубанычтамын. Өлкө башчыбыздын колдоосу менен өзгөчө кырдаалдар министрлигине соңку 2 жылда болуп көрбөгөндөй көңүл бурулуп колдоо көрсөтүлдү. Кырсыктын алдын алууда жана кесепеттерин жоюуда эңирде эң керектүү инженердик техникалар, заманбап өрт өчүрүүчү унаалар жана тик учактар республиканын бюджетинен алынса, игиликтүү кызматташтыктын аркасында гранттык негизде келген Кытай, Россиянын техникаларын айтууга болот. Бул жетишкендиктер куткаруучулардын колуна кол, бутуна бут болуп, иштин ыкчам жана сапаттуу аткарылышына өбөлгө түздү. Муну менен эле токтоп калбастан, жакынкы күндөрү Ми-8 үлгүсүндөгү тик учагы Россия Федерациясынан келүүсү күтүлүүдө. Табияттын түрдүү катаал шартында эмгектенген кыргыз куткаруучуларынын орду жана кадыры бийик десек жаңылышпайбыз. Себеп дегенде мына ушул эр азаматтарыбыз күнбү түндү адам өмүрүн сактоодо өз өмүрлөрүн тобокелдикке салып келет. Бул эмгеги үчүн кыргыз эли сыймыктанат жана таазим кылат.